Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Эфирде Телетест долбоору, сиздер менен биргеликтебиз. Кудай буйруп, бүгүн, тактап айтканда, Талас жергесинде Эреже плюс долбоорунун негиздөөчүлөрү Ош шаарынан келип отурат. Рамазан, ассалому алейкум! Кудай буюрса, биз биргеликте бүгүн айдоочулардан жол эрежелерин сурап, сиздерге чагылдырабыз. Кеттик анда. Ассалому алейкум, урматтуу Талас жергеси, жалпы ушул үчүнчү каналдын көрүүчүлөрү! Кудай буюрса, Эреже плюс программасы, Талас жергесине келдик. Буга чейин Нурлан мырза өзү көргөзүп жүргөн болсо, эми бүгүн экөөбүз чогуу биргеликте көргөзөбүз. Баарыңыздар биз менен бирге болуп туруңуздар. Кудай буюрса, Талас эли канчалык деңгээлде жол эрежесин билишет, бүгүн байкайт. Главная дорога. Запрещающий. Главная дорога, запрещающий. Главный дороганын Запрещающий. Бүткөнү, э? А. Бул жакын жерде пешеход бар. Балдар бар деген да, дети. Бул ошо жөө жүргүнчүлөр жүрүүчү жол, э, пешеходный дорожка. Эме, поездный эме. Дорога бар. Запрещен. Поездный дорога жактагы ушундай да. Ошол үч бурчтук белги өзү эмне белги? Үч бурчтук уступи дорога деген да. Эскертип атат сизгечи. А. Эскертүүчү белги, уступ эмес, шлагбаум менен бар деп. Пешеходный знак. Ошонуңуз окшошпой калбай экен. Пешеходный да, пешеходдон өтөсүң, эме да, жанагы зебра эмне деп коет эне? Кайсы жерлерде турат? Могу мектептердин астынарыларында турат да. Жасалма Постоянно. дөңчө же болбосо лежачий полицейский, э? Бул гармошка дорога. Аталышы кандай? Туруксуз жол, э, неровная дорога. Эмне билесиң? Каска дейт го. Ашуу жака барасызбы, э, Түп ашууга? Ооба. Ошол Түп ашууда бир бирдеке. Туннель. Алдында туннель, э? Сигнал запрещен. Мындай эки полоса да. Кайсы жерде турат? Мына жерде турат да, мисалы, мыналар турат. Ушул жерлерде, көпүрөлөрдө турат, э? Главный эмелерде. Бул стоянка запрещен. Бул дагы стоянка запрещен. Остановка, э? А. Бул эмне? Ах, аты качты. Чык, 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 чык чыгып баратат, э? Ооба, эме бар да, могу үстүндө жол бар. Жер үстүнөн өтүүчү. Жер үстүнөн жол. Жер алдынан өтүүчү жол. Бери жакын столовой бар деген да. Суу, Кандай суу? Таза суу. Обгон запрещен. Бүттү. Главная дорога. Конец. Эме, дети предупреждаешь. Эме, переход подзем. Пешеходный. Пешеходный переход. Эме, тепловозная, железная дорога, пересечение. Шлагбаум, пересечение. Азамат. Ага, неровная дорога. То есть жана эме да, трамплинчик. Жана не, лежащий, лежачка. Неровная дорога дейт. И туннель. Сигнал запрещен дейт. Сужение дорог дейт. Азаматсыз. И мына остановка запрещена дейт. И стоянка. То есть тескери айтып алдым да. Мына стоянка и остановка. Азаматсыз. Запрещен. Мына подземный переход дейт. Жакшылап карап коюңуз. Над. Иә. Над. Тескеричи, надземный, э? А, надземный, о, чыгып бараткан. А бул подземный. Подземный. А мына общепит жана столовый. Мына ближайший родник. Эме. Мына обгон запрещен. И мына конец движения. Мына, Обгон запрещен, бүттү, э? О, бүттү да. Азаматсыз. Кайсыл окуу жайдан окуп бүттүңүз эле? Иә. Менби? Туруп туруңуз эми, коюп туруңуз. Иә. Кайсы окуу жайдан окуп бүттүңүз эле? Илгери мына автоучкомбинат деп койчу, автобазада. Ошол жерден бүткөм 69-жылы. Подарок. Ой. Бул деген Талас шаарында жайгашкан Автомир деген унаа оңдоочу жай бар. Ошол жерден белек, машинаңызга алып Ой, коюп коюңуз. рахмат. Анан сизде бир мүмкүнчүлүк бар, айдоочуларга Мейли. Каалоо тилек айтсаңыз болот, бул маи байкелерде. Эми айдоочуларга бир айтарым. Эң эле биринчи. Силер мына эмени, правиланы, эң биринчи правиланы сактагыла, скорость движенияны сактагыла, мына светофордон, мына кызылдан өткөндү койгула, мына бири бириңерди сыйлагыла, мына бири бириңерди сыйлагыла, мынакей пропускать этип, мына бири бириңерге помех кылбагыла. Иши кылып, ак жол баарыңарга кааларым, мынакей жолуңар дайыма ачык болсун. Главный жол тиягы. Бул деле ошондой, анан башка эмне. А ортосунда чийиктер? Ортосунда чийик, запрещенный. Ошол бүткөн, э? Бул дети деп коет, пешеход, балдардык. Бул деле пешеход. Бул ошолор жүрүүчү жол, э? Жүрүүчү жол, дорожка, ооба. пешеходный дорожка. Бул поезд жүрчү жол. Бул заборлор, неме, шлагбаум, ошо неме, поезддуку. Шлагбаум менен ачылчу. Бул жаман жол. Мен кыргызчасын эле айтайын. Өңгүлдөңгүл Кайсы жол. жерде турат? Иә. Кайсыл жерде турат? Бул эми ремонт болгон жерлерде турат. Жакын. Окшоштуруп атасыз, бирок туура эмес. Жок, ошо ремонт болгон жерде жакындаганда болуп атат. Бул мектептердин алдыларында жасалма дөңчө деп коет, э? Лежачий полиция, искусственный. Мунун деле ошо жаман жол. Бул туруксуз жол, э? Ооба, туруксуз. Бул запрещенный кайрылыш. Үч бурчтук өзү запрещенго кирип калабы? Жок, мамногуну айтам. Бул өзү үч бурчтук кандай белги? Бул главный жолдук турат. Эскертүүчү. Эскертүү неме? Эй, атаңыз ырайын, жанагы предупреждать этип коюп коет го, ошол машиналар неметкенде, ремонт. Ичин окшоштура алган жоксузбу? Ичин окшоштура албадым. Бул туннель, алдыда туннель. А, бул сигнал бербе. Бул кууш жол, Азаматсыз. запрещен бул жерден, остановка. Бул стоянкага, э? Ооба, стоянкага, бул остановкага. Бул пешеход чыгып баратыр. Жер үстүнөн өтүүчү. Ооба, жер үстүндө, ал астында. Бул тамак иче турган жер экен. Кран, суу бар. Ичүүчү. Ооба, обгон запрещен. Бүттү, кете бер деген сөз. Бул деген сиздин жакшы жооп берип аракет кылгандыгыңыз үчүн Автомир деген унаа оңдоочу жай бар Талас шаарында, ошол А, билем. тарабынан сизге белек. Рахмат. Белегиңиз кут болсун. Рахмат. Анан айдоочуларга, бул кызмат кылып жаткан жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлерине болгон каалоо тилекти айтып кетсеңиз болот, камераны карап туруп. Эми бул жол кыймылын көзөмөлдөгөндөргө рахмат деп айтсак болот. Биз илгерки эски шоферлорбуз. Силер болбосоңор, ким билет, баары мына кечээ деле көрдүңөр го. Место талашып мушташат, клиент талашып мушташып атыр керек болсо водительдер. Ашык акча алып кыйналышып атыр. Мен бергенин алып эле ташыйм, мен андай деле немем жок. Рахмат силерге. Силер болбосо болбойт. Жол коопсуздугу болбосо, жаман акыбалга жаман. Рахмат силерге. Ассалому алейкум, ага. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага. Документтериңизди текшергенче мен сизге моундай жол белгилерди көргөзүп турайын, э. Мүмкүн болсо очкиңизди алып коюңуз, сизди бүтүн Кыргызстан боюнча көрөт да, анан Таластын дерзкий баласы экен деп сөз тийбесин, э. Келиңиз. Бул кандай жол белги? Бул жол белгиси, эскертүү белги. Эскертүү белги, э? Эскертүү белгилер ушундай тегерек менен белгиленеби? Тегерек, кызыл тегерек. Канча жылдык стажыңыз бар? 6 жыл болду. 6 жыл. Кайсы жакта окудуңуз? Окуп алдыңызбы же сатып алдыңызбы? Ачык айтып бериңиз. Окуп алгам. Окуп алгансыз, э? Келиңиз. Бишкекте окугам да. А, Бишкекте окугансыз, шаардан, э? 2 ай окудум. Келиңиз. Бул кандай белги дедиңиз? Эскертүүчү белги. Эскертүүчү белги. Эмнени эскертип атат бул ошондо? Бул эми кандай жолдо жүргөн эмени эскертип атат. Акырын жүр дейби же катуу жүр дейби, кандай дейт? Акырын жүр деген. Акырын жүр деген, э? Анда мунусучу? Мунусу мынау сплошной полосаны эскертип атат. Сплошной полосаны эмне дейт? Эскертүү белгиси, эскертүү, кеспей деген. Так, эскертүү белгиси, э? Мындай кылалычы. Мейли, буга анан кайтып келебиз. Булчу анда? Бул больница. Больница. Больницада негизи мындай белги болчу эле го, билесизби? Биякта жок го. Бул деген чоң КАМАЗ. Эми айтыңызчы, бул жагын билет болушуңуз керек. Бул КАМАЗдан эскертип, обгон кылган болбойт. Обгон кылганга болбойт дейт, э? Булчу? Билбейсиз, э? Анда мындай кылалы, ушу билбеген жерден токтойлу да, мен сизге башынан айтып коеюн, э? Бул деген эскертүүчү белги эмес экен, бул запрещен белги экен. Тегеректердин бүт баардыгы кызыл менен белгиленгендер эмне экен? Запрещен экен, э. Ошондо бул эмнеге запрещен деген суроо болот. Билдиңизби өзүңүз? Жуманын кандай күндөрүндө запрещен экен бул? Так күндөрүндө, э? Так күндөрүндө. Ал эми бул болсо? Жуп күндөр. Жуп күндөрүндө. Эстеп калдыңызбы? Учетный, неучетный деп коет, э. Ал эми бул ошондо түшүнүп калдыңызбы тегерек менен белгиленгендерди? Эмне экен бул? Бул запрещен. Запрещен экен, э. Коркунучтуу жүгү бар, ашыкча экен. Запрещен экен, э. Эми буга келдик. Келиңиз. Бул эмне экен? Кара менен белгиленген. Бардык тыюу салынуучу зонанын эмнеси экен бул? Айтып койдум жогу. Белгиси. Малаке айтып атат бияктан, угуп атасызбы? Операторлордун бүт баары айтып атат биякта. Бүткөн жер экен, а, тыюу салынуучу зоналардын бүткөн жери экен. Бул жак экен. Так. Келиңиз. Бул Запрещен деп айтат эми. Жок, запрещен эмес, үч бурчтук менен белгиленгендер. Эскертүүчү белгилер. Бул жерде знак бар. Кандай знак бар? Эмнени эскертип атат бул? Бул жерде моундай знак бар да, моундай. Ооба, бул ошондо эмнени түшүндүрөт? Коркунучтуу поворот дегенди түшүндүрөт, а, акырын айда дейт экен. Келиңиз, бул. Ушуга жооп бердиңиз, токтотолу ушул жерден. Мынабу? Бул запрещен да. Запрещен. Эмнеге запрещен экен? Машина запрещен экен да, машина. Обгонго. Жок, обгонго эмес. Техникалык кыймылга, э? Машина жүргөн мүмкүн эмес деген белги экен. Сиз жооп бербедиңиз, мен жооп бердим. Ошон үчүн дагы бирөөнө жооп бериңиз. Сигнал запрещен. Сигналга запрещен. Ага, атыңыз ким эле? Рамазан. Мүмкүн болсо, мынау китепти кайра башынан колго алып окуп коюңуз, макулбу? Бул өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн. Анан сөзсүз түрдө коопсуздук курун тагып жүрүңүз, макулбу? Ак жол. Жакшысызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Ага, келиңиз. Документтериңизди текшергенге чейин келиңиз. Жолдун четине жылып алыңыз, э, мүмкүн болсо. Бул кандай жол белгиси? Мындай туруп алыңыз ага. Же бияка өтөсүзбү? Айырмасы. Айырмасы жок, э? Келиңиз. Бул кандай белги? Мойка го. Мойка, туура билет экенсиз. Бул? Бул велосипедный переезд. Велосипед Уступи жолу. дорогу. Уступи дорогу, билет экенсиз. Бул? Круговой движение. Круговой движение. Бул? Запрещенный знакта. Эмнеге То есть запрещен? эме. Азыр, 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 азыр. Айта бериңиз, кене. Стоянка запрещена? Бир аз жакындадыңыз. Бирок стоянка эмес. Стоянка эмес бирок. Айдын так күндөрү дегенди уктуңуз беле? Айдын так күндөрү. Жуманын так күнүндө. Ал эмне, силердин передачаңарбы? Жок. Передача бул Эреже плюс мынакей. А, эреже. Бул мен сизге знактар сурап Мен атам. Көрүп атам, ооба, телевизордон. Көрүп атасызбы? Сигналынан, ооба. Келиңиз. Көрүп атам, көрүп атам. Жуманын так жана жуп күндөрүнө учетный, неучетный дегенди билесиз да. Канча жылдык стажыңыз бар негизи айдоочулук боюнча? Ой, меники эми ачык айтайын. 89дан бери. 89дан бери. Ооба, 89. Буну эстедиңизби? Мен айтып койдум жообун. Азыр эле айтып таштадым. Эми ушу запрещающий бирок. Запрещен айдын так күндөрүндө. Айдын так күндөрүндө. Жуманын деп айталы тагыраак. Бул болсо жуманын жуп күндөрүндө. Күндөрү, ооба. Эмне экен? Запрещен, а? Запрещен. Запрещен. Эстеп калыңыз. Болчу, ага. Бул эме движение грузовых автомобилей. Эмне? Запрещенный. Запрещен. Келиңиз. Бул? Айтыңыз, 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 айтыңыз. Ушуга жооп берсеңиз, токтотолу ушул жерде. Бул деле ушу неме болуш керек эле ушу. Мен сизге жардам берейин. Бардык тыюу салынуучу зоналардын эмнеси экен? Знагы да. Тыюу салынуучу Зоналардын зоналардын эмнесин билдирет? Бүттү, бүткөн жерин билдирет. Бардык тыюу салынуучу зоналардын бүтүшү дегенди билдирет экен. Ага, негизи буга чейин Эреже плюс программасын көргөнсүзбү? Көрүп эле. Эми мындан ары да көрүп туруңуз. Анан мүмкүн болсо, ушу китепти колго алып, сөзсүз түрдө окуп коюңуз, макулбу? Кудай буюрса, биз дагы Таласка келебиз. Ак жол. Рахмат, рахмат. Ассаламу алейкум, агай. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага. Документтериңизди текшергенге чейин мен сизге мындай жол белгилерди көргөзүп турайын. Бул кандай жол белгиси? Бул жолдун түгөнгөн белгиси да. Кайсы жолдун? Кандай жолдун? Так. Мынакей. Жок, жол эмес, движение. Тыюу салынуучу зонанын бүткөн жери. Баардык белгилердин бүткөн жери, азаматсыз. Так, бул жака кеттик, келиңиз, бул. Так, скользко эме, бул эме. Так. Скользко жок, скользко Жок, бет жок. болуп калды. Бул жанагы ири жолдордо, ири жолдор. Кыргызча айтып беречи. Ооба, айта бериңиз. Легковой машина запрещен. Техникалык эме, э? Звуковой сигнал запрещен. Бул? Обгон запрещен. Азаматсыз, бул. Этот жанагы жаман жол үстү, кыргызча айтып берейинчи. Кыргызча эле айтып бериңиз, неровный дорога. Неровный дорога деп. Унутуп калды да. Так, стоп дейт, А, бул бияктан стоп. мындай. Стоп движение. Стоп движение, бул. Бул эме, жанагы көзү сокурлардын. Билет экенсиз, бул. Бул эме знак, так, запрещающий, так. Шашпай айта бериңиз. Запрещающий. Мейли, Это айтыңыз. Осума келбей туруп, билип туруп эле. Канча жылдык стажыңыз бар негизи айдоочулук боюнча? Почти 20 жылдан ашып кетти. 20 жылдан ашып кетти, э? Унутуп да калды. Запрещающий алчы. Тик бурчтуктар кандай, бул үч бурчтуктар? Треугольник. Треугольниктер, булар эмнени түшүндүрөт? Бар, анан бул запрещающий треугольник. Бирок муну унутуп турмун да. Запрещающий эмес, бул эскертип атат, э? Алдыда эмне дейт? Алдыда башка эмнелер бар дейт, коркунучтар бар дейт, э? Алдыда да эскертип атат, э? Бул эскертип атат, ой деп, э, мынакей. Жайрат эми. Движение эме 50 менен айдаш керек. Мынакей. Балдар дейт. Алдыда деп атат, э, бүт баарды эскертип атат, пешеход бар деп, э. Бул эме, самолет запрещающий, аэропортко. Эмнеге деген ошо, самолет учпасын деп эмне дейт? Эми муну так, самолет сүрөтү болгондо запрещающий зона болуп калат, болуш керек, запрещающий самолет. Жок, эскертип атпайбы, бул эскертип атат. Эмнени эскертип атат ошондо? Самолет. Самолет эмне деп атат, эмне деп эскертип атат? Самолет эмне дейт? Самолет эми кандай, ия, пасуча, а самолет ылдый айдаганда Жерге жакын учат дейт, э, жапыз учат деп эскертип атат. Келиңиз. Бул ограничение 10, 15, 20. 15те жүр деген барбы бизде? Жок, андай жок да. Ошо да, шашпай эле айта бериңиз. Так, 10, 15, 20. Тем более бул кара менен белгиленип турат, э, бүт баардыгы. Запрещающийге кирбейт кара. Мисалы, машинени айдап барганда кайсы жака коесуз сиз? Бир жерге токтотордо, ошондо эмне экен бул? Айтып атат, бияктан жардам берип Жок. атат. Ия, а платный, бизде эми платный жок да, унутуп. Бүт баары эле бесплатный. Эле албайбыз да, бизде эми платный. Акча алуучу парковка экен, э, платная парковка. Ага, аракет кылдыңыз бүт баарына, э? Мынабул жактан белек берип атат. Бул үчүнчү канал, Таластын үчүнчү каналынын атынан белек. Машинеңиздин ичин жыпар жыттантып жүрүңүз. Анан сизге эскертүү, мүмкүн болсо дагы Дагы окуп коюш керек. Окуп эске салып алыңыз, э. Боюнча эле туура, анан туура. Мейли, ак жол. Аха, рахмат, болду. Бул кандай жол белгиси? Мындай өтүп алсаңыз болот. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча негизи? 2 жыл. 2 жыл. Окуп алдыңыз беле, ага? Я, окуп алдыңыз беле? Келиңиз, мен жардам берейин сизге. Сиз жөн гана аракет кылыңыз, мен жардам берейин. Айтпай эле неме кыла бербейсиздерби аны айтып. Жок, бир аз аракет кылбайсызбы, сизге жеңилдик болсун деп атпаймынбы. Кызыл менен белгиленгендер кандай белгилер негизинен? Запрещендор, э? Келиңиз, ошондо бул эмнеге запрещен экен? Мына чоң машина, КамАЗдар эмне экен ошондо, ага? Аны сурабай эле коесуз эми. Эмне кыласыз, жооп бербейсизби? Жок, башкасына аракет кылып көрүңүз анда. Келиңиз, мунусуна. Биякта карабайсызбы? Байке, аны неме кылбай эле коесуз, мен шашып атыр элем, биле берейин. Жок, муну билесизби негизи? Билебиз, ооба. Билсеңиз, келиңиз, айтып коесуз. Мына жеңилирээктеринен көргөзөйүн. Жеңилдеринен көргөзөйүн. Эми бул неме да, жол тешик. Коркунучтуу повороттор дейт, э? Билет экенсиз го муну. Келиңиз, булчу? Тоолок неме да. Тегерек, э? Токтош керек мына жерде. Жок, запрещен экен, э? Запрещенный эле. Эмнеге запрещен экен? Жеңил машинага. Техникалык кыймылга мүмкүн эмес экен. Булчу? Муну билсеңиз керек, мына Таластын боюнун бүт баары эле знактардын бүт баары бар экен, жол белгилеринин баардыгы. Көрүнүп турбайбы? Бул сигналдын немеси. Сигнал немеси. Эмне экен бул жерде? Сигнал басканга уруксат бекен? Уруксат эмес. Уруксат эмес экен. О, айта бербейсизби, билет экенсиз го. Болчу. Бир обгонго болбойт. Жеңил машиналерге ашып өтүүгө болбойт экениңиз. Бул? Бул объездной жолдуку. Жок. Ол чоң жолдон сырткары Таласта негизи начар жолдор барбы? Ооба, аң дөң жолдор. Ошондо эмне экен? Кандай жол белги экен бул? Жана жол оңдоп аткандагы. Тегиз эмес жолдор дегенди түшүндүрөт экен, ага. Жүрөктүн баарын эзип салчу болдуңуз, ага. Сизге мындай кылалы, эскертүү. Биздин Эреже плюс программасынан эскертүү. Колуңузга китепти алып, бир сыйрадан могу жол эрежесин окуп, эске салып алыңыз. Кудай буюрса, дагы бир жолу Таласка келгенде сизди таап сурайлы. Макулсузбу ошого? Ошол күнгө жеткирсин, Кудайым. Рахмат. Давай, окуңуз уят. Саламатсызбы? Келиңиз, байке. Азыр бул жерде сизге дагы бир документ жооп берип коюп. Саламатсызбы, ага. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан, ага. Келиңиз, документтериңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын. Змейка, ближайший знак. Азаматсыз, ага. Бул? Так, движение легковым автомашинам. Я. Так, движение легковым автомашинам запрещено. Жеңил машиналерге жүргөнгө мүмкүн эмес, запрещен дейт. Келиңиз. Бул? Сигнал запрещен. Сигнал запрещен дейт. Азаматсыз. Келиңиз. Мунусучу? Обгон запрещен. Обгон запрещен. Так, бул жака кетип атат экенбиз, э? Неровная дорога. Неровная дорога. Эң туура. Бул? Стоп. Остановка без движения запрещена. Келиңиз. Бул? Слепой. Абайлагыла дейт, э? Прочая опасность. Ограничение скорости 50. Азаматсыз, билет экенсиз. Бул? Пешеходный переход. Алдыда бар деп эскертип атат, э? Эскертүүчү знактар да. Келиңиз. Бул? Бул эскертүүчү знак самолет аэропорттун жанына коюлат да бул. Аэропортко жакын жерге коюлат. Эң туура, ага, билет экенсиз. Бул? Так, бул режим, скоростной режим, да? Жок. Бизде 15те жүр деген жок да, ага. Шашпай айта бериңиз. Канча жылдык стажым бар дедиңиз, ага? Даже бул 25-30 бар. 25-30 бар, э? Келиңиз. Ачык. Бул деген, ага, акча алуучу парковка экен. Платная парковка. Эстеп калдыңызбы? Эстеп калдыңыз, э? Бул? Боковой ветер. Бул? Бул неме го дейм? Арча, бул болсо олтургуч. Кемпинг. Эс алуучу жай деп коет, э? Келиңиз. Кемпинг. Бул? Бул главная дорога. Сиз баарын билет экенсиз, Кудай буюрса, муну сизден сурайынчы. Муну билесизби, ага? Так. Бул жаңы знактардан го дейм, илгеримде. Жок, ошо илгерки эле китептеги эле знактар, ооба. Одностороннее движение запрещено го дейм. Бул чанда? А, неме бул? Двойная сплошная линия. А, жок. Анда мунусучу? Бул одна сплошная линия. Ага, бул жуманын так жана жуп күндөрүндө коюлуучу жол белги экен. Учетный, неучетный күндөрү коюла турган белги экен. Эстеп калдыңызбы? Ооба. Ооба, азыр мисалы майрам күндөрү коюлуп калат да кээде. Ушундай жол белгилер турган болсо, ал жака токтогонго мүмкүн эмес экен. Убакыт сааты коюлат. Ооба, убакыт сааты коюлат экен. Ага, азаматсыз. Сиз чогуздарбы? Мына сизге эскертүү ушул приз. Саламатсызбы, ага? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага. Мындай кылалы, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын, ага. Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Остановка запрещен, э? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 20дай. 20 жыл болуп калды, э? Келиңиз. Кайсы жакта окугансыз? Талас. Таласта, э? Биякта эле. Келиңиз. Бул кандай жол белгиси дедиңиз? Остановка запрещен. Анда мунусучу? Бул ошондой. Бул жерде эки белги бар. Ошондо жакшылап маани берсеңиз. Токтоого болбойт. Токтогонго болбойт деген кандай күндөр, кайсыл күндөрү мүмкүн эмес деген? Эме, базар күндөрү, айрам күндөрү. Айдын так жана жуп күндөрү, жуманын так жана жуп күндөрүндө. Келиңиз, болчу, ага. Как раз сиздин машинаңызга тийиштүү экен. Эме, жана эме, мосттордон өткөнгө болбойт да. Жок. Эмне? Эй, Ай, туура эле айтып атасыз. Коркунучтуу жүгү жана көп жүгү бар чоң машиналарга эмне экен? Запрещен. Запрещен экен, ага. Азаматсыз, келиңиз. Болчу. Мындайынан экен, бул. И унутуп атым. Айта бериңиз, айта бериңиз. Учун баштасаңыз, башын баштаңыз, мен улантайын. Ошо унутуп атым. Кара менен белгиленгендер эмнелер эле? Каерде эле? Больше шаарда болот, иштейт. Тыюу салынуучу зоналардын эмнеси экен? Шаарларда. Бүтүшү. Эстеп калдыңызбы, эмне экен? Тыюу салынуучу зонанын Бүтүшү экен, э? Келиңиз, ага. Бул неровный дорога дейт. Жакшылап байкаңыз. Ремонт дорога неровный. Коркунучтуу эмне экен? Бурулуштар, повороттор. Поворот. Келиңиз. Булчу. Жеңил машина обгон кылган болот. Жок, жакшылап байкаңыз. Ушундай эле да. Ушундай. Кызыл менен, ал эми бул мындай ичинде турат. Эмне кылганга болбойт дейсиз? Обгон. Бул жакта машина жүрүүгө болбойт деп турат, э? Техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес деп мынакей тыюу салынган турат, э? Эстеп калдыңызбы? Булчу. Бул эме, сигнал запрещен. Больницалардын жанында. Азамат, муну билет экенсиз. Эми айтыңызчы муну. Обгон запрещен. Ошондо кайсынысы экен обгон запрещен? Жанагы эмне экен? Жеңил машина жүргөнгө болбойт. Машина жүргөнгө болбойт деген экен, э? Келиңиз. Бул жакта акыркысын көргөзүп коеюн сизге. Неровный дорога дейт. Неровный дорога. Тегиз эмес жол. Ага, бир аз шашып кеттиңиз. Мүмкүн болсо, кайра баштан китепти окуп, эске салып алыңыз, макулбу? Дайым жолдо жүрөт экенсиз. Шаарда жүргөндөн. Ооба, ак жол. Ассаламу алейкум. Менин атым Рамазан, ага, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын, ага, макулсузбу? Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Главный дорога перекос. Негизги жолбу? Жок, шашпай айта бериңиз. Канча жылдык стажыңыз бар, ага? Айдоочулук боюнча. 10-15 жыл. 15 жыл окуп алгансызбы? Ооба. Кайсы жакта окудуңуз? Токтогулда. Токтогулдан окуп алгансыз, э? Келиңиз, ага. Бул кандай жол белгиси? Кызыл менен белгиленгендер кандай болот эле негизи, ага? Кызыл белгилендер бул эме да, главный дороганы кеспеген жолдо. Запрещендор, э? Запрещен. Ошондо бул кандай, эмнеге запрещен экен? То есть главный дорога запрещен да, кесип өткөнгө. Кесип өткөнгө, э? Анда мунусучу, ага? Бул деле главный дорога, главный дороганы кесип өткөнгө Мүмкүн эмес, э? мүмкүн эмес. Мейли, буга кайтып келебиз азыр. Булчу, ага? Чоң машина главный. Чоң машинеге эмне экен? Запрещен да. Запрещен, э? Коркунучтуу жүгү менен, опасный жүк, груз менен жүрүүгө мүмкүн эмес дейт, э? Эстеп калдыңызбы, ага? Келиңиз, булчу. Главный дорога. Ага, баары эле главный дорога боло береби? Катарынан эле. Мен сизге жардам берейин, бир аз аракет кылыңыз, жардам берейин. Бул ошо. Тыюу салуучу зоналардын эмнеси экен? Тыюу салуучу зоналардын белгиси да. Бүткөн жери, бүтүшү, белгиси эмес, бүткөн жери. Муну сиздин эсиңизге салып коеюн, бу унутуп кеттиңиз, э? Билбей калдыңыз окшойт. Бул кандай экен, эстедиңизби, эстеген жоксузбу? Эмне экен? Главный дороганы кесүүгө болбойт да. Жок, главный дорога негизи биякта жок. Бул деген айдын, жуманын так күндөрүндө коюла турган жол белги экен. Бул болсо эмне экен? Жуп күндөрүндө коюла турган. Учетный, неучетный деп, э? Эстеп калдыңызбы, ага? Моундай жол белгини көрсөңүз, эмне кылабыз ал жактан? Токтогонго мүмкүн эмес, э? Машина койгонго мүмкүн эмес экен. Ага, мүмкүн болсо, муну китепти алып, кайра баштан окуп, эске салып алыңыз, макулбу? Өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн. Макулсузбу? Ак жол. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага. Сиздин документтериңизди текшергенче мындай жол четине жылып алалы. Документтериңизди текшергенче мен сизге мындай жол белгилерди көргөзүп турайын, ага. Макулсузбу? Я трогаю. Аракет кылсаңыз, мен жардам берем. Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Негизи канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Айдоочулук боюнча бир 7-8 жыл болуш керек. Окуп алгансыз да? Ооба. Ооба. Келиңиз. Анда аракет кылыңыз, мен сизге жардам берейин. А сиз могу каяка баратасыз негизи? Азыр мына жемиш саткан жерге баратам, мына жерге. А, бияка эле? Негизи могу кайсы жолдо баратасыз негизи? Главный Ленин жолунда да. А, главный жолдо, э? Ошондо эмне экен бул, ага? Главный жол. Негизги жол. Көрдүңүзбү, оңой эле экен. Келиңиз. Мунусу. Эми главный жолдогу главный жол, анан бул жерде бир полоса бар экен. Чийилип турат да. Чийилгендер бизде эмне болуп эсептелет? Чийип турганда эми Мисалы, могу Көк Токой деп турбайбы? Ошону чийип койсо эмне болот? Граница Көк Токой айылы менен. Бүттү деген белги, э? Бул ошондо эмне экен? Негизги жол бүттү дегенди Жол бүттү. түшүндүрөт экен, э? Келиңиз, ага. Эми бул запрещенный знак. Токтогонго болбойт, э? Билет экенсиз. Бул? Бир эми кольцевой жок. Бул эле запрещенный знак. Запрещен. Бул жакта эмне экен? Техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес экен, э? Эстеп калыңыз, а? Кайра башынан сурайм азыр. Келиңиз. Бул Бул эми автомойканын белгиси го. Эң туура, автомойка бар дегенди билдирет. Мунусу? Эми велосипедчендер жүрөт. Велосипед жолу дейт, э? Велосипед жолу. Бул Элдерде эмне деп атат? Бул деле запрещенный знак. При Жок. Муну негизги жолдо чыгаарда сиз эмне кыласыз? Негизги жолго чыгаарда эме да. Эки тарапты карайсыз. Тарапты карайсың. Андан кийин могу негизги жолдо келаткандарга эмне кыласыз? Аларга тоскоолдук бербей жол бересиз, э? создавать Ошондо этпей, эмне экен? Байкап чыгыш керек. Уступи? Уступи дорогу. Уступи дорогу. Бул жанагы сиз айтып аткан кольцевой, круговой, э? Булчу? Бул деле запрещенный знак. Туура, запрещенный знак. Эмнени түшүндүрөт ошондо? Эмнеге запрещенный? Эми мондай үзүк сызыктар жок. Эх, анда мунусучу? Бул да атта. Эме экен. Бул да сплошной полоса. Ай, жок. А, жок. Эстеп кеттим десеңиз, тапкан окшойт деп атпаймынбы? Бул деген айдын так күндөрүндө, жуманын так күндөрүндө, учетный, неучетный деп коет, э? Учетный, Мынакей. запрещенный знак турбайбы, э? Бул айдын так күндөрүндө жуманын, бул жуманын жуп күндөрүндө бул жака эмне экен? Запрещенный. Запрещен экен. Булчу? Бул эми 7 жылдан бери. Грузовой машинага запрещенный знак. Туура. Коркунучтуу жүгү бар чоң машинелерге эмне экен? Запрещен экен, э? Эстеп калдыңыз, э? Мына ушуга жооп бериңиз, токтотолу ушул жерден. Бул деле эми баягы жанагы окшогондой эле. Кара менен белгиленип турат, э, бир. Белгиленип турат. Эмнени түшүндүрүшү мүмкүн? Ортодо границанын Бардык тыюу салынуучу зоналардын эмнеси экен? Граница. Бүткөн Бүткөн. жери, бүтүшү, э, бүтүшү. Бүтүшү. Тыюу салынган зоналардын бүткөн жеринен мына ушундай белги коюлат экен. Ага, колду алыңыз дагы, мүмкүн болсо китепти колго алып, окуп, эске салып алыңыз, макулбу? Окуйсузбу? Окуйбуз. Аракет кылыңыз, э? Муну унуткан жоксуз да негизи? Унуткан жокпуз. Унутпадыңыз, э? Бул главный дорога. Унутпай жүрүңүз. Ак жол. Келиңиз, ага, бул кандай жол белгиси? Билем. Я. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 2 жыл. 2 жыл. Окуп алдыңыз беле же сатып алдыңызбы? Сатып. Сатып алгансызбы? Мейли, анда аракет кылып көрүңүз. Мынакей, ачыгын эле айта баштады, бирок ачыгын айтып койгон жакшы негизи. Ооба. Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Билбейм. Мен сизге жардам берем, кичине бир аракет кылсаңыз, жардам берейин. Азыр муну каяка баратасыз? Өйдө. Өйдө, э? Манас Ордо тарапка баратасыз. Ушул негизги жол болот экен, э? Ошондо бул кандай экен? Кандай жол белги экен? Негизги. Негизги жол, э? Главная дорога деп коет экен ага. Эстеп калдыңызбы? Эстеп туруңуз, кайра башынан сурайм азыр, э? Келиңиз. Булчу? Чийилип турат, э? Бизде чийилгендер эмне дейт? Көрүп жүрбөйсүзбү? Мынакей, Таластагы чийилип турат азыр. Талас шаары деп чийилип турат, э? Келиңиз. Бул эмне экен ошондо? Эмне деген да бул? Кеткенге болбойт деген да, э? Жок. Кандай? Негизги жол бүттү деген белги экен, э? Главный дорога бүттү деген белги экен. Келиңиз, бул. Эмне эле? Айта бериңиз, эмне эле? Унутуп. Билбейт экенмин, эсте пайда болду. Эме, запрещен деген, э? Токтогонго болбойт деген. Эстеп калдыңызбы, ага? Эстеп туруңуз, э? Кайрадан сурайбыз. Булчу? Муну деле билбейт экенмин. Кызылдар менен белгиленгендер эмнелер? Тегеректер? Круговойбу? Круговой эмес да. Кызыл менен белгиленгендер запрещендор, э? Мүмкүн эмес деген түшүнүктү билдирет. Бирок үч бурчтуктар да бар, а тегерек менен белгиленгендер да бар. Бул ошондо кандай экен? Запрещен. Запрещен экен, ага, азаматсыз. Булчу, муну билет болушуңуз керек. Эмне балекет болду экен, карап көрүңүзчү. Жол го дейм, э? Жол негизи машина бул. Машина бул суу. Суу. Машинаңыз чаң болгондо эмне кыласыз сиз? Мойка. Эмне экен? Автомойка. Автомойка экен. Көрүнүп эле турбайбы, ага? Булчу? Велосипед. Велосипед жолу, э? Мындай кылалычы. Сиз эстеп калдыңыз болуш керек, кайра башынан сурап коем, келиңиз. Бул эмне эле? Эстебей деле калдым. Муну айтып атам го, мына жол эмне экен? Негизги жол. Негизги. Негизги жол. Өзүм жардам берет окшойм сизге. Келиңиз. Бул. Мынага жооп бериң. Болду, мынага жооп бериңиз, бүтүрөбүз ушул. Иә. Негизги жол эмне экен? Негизги жол эмне болду дейт? Не дедің эле? Бүттү, бүттү. Бүттү дедиңиз, э? Буякта оператор да карап. Ага, мындай кылыңыз. Мүмкүнчүлүк болсо, колуңузга китепти алып, кайра башынан окуп коюңуз, макулбу? Бул өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн гана. Анан коопсуздук курун ар дайым тагып жүрүңүз, макулбу? Рахмат.